Жалал Абад шаарындагы жалпы билим берүүчү мектептердин жаңы окуу жылына карата даярдыктарынын абалы текшерилүүдө. Ага карата кала мэриясы тарабынан атайын комиссиялык топ түзүлүп, билим берүүчү мекемелердин имараттарынын сапаттуу актап сырдалуусу, айлана чөйрөсүнүн санитардык талаптарга ылайык иреттелүүсү кароого алынууда. Текшерүүнүн жүрүшүндө каладагы көпчүлүк мектептер жаңы окуу жылына дээрлик даяр экени маалым болду. Айрым мектептердин сырткы тазалыгы талапка жооп бербегендиктен өз мөөнөтүндө бүткөрүү тапшырмасы берилди. Бул жылы мектептердин отурумдук ремонттоо иштерине республикалык бюджеттен 1 миллион 600 миң акча каражаты бөлүнгөн. Мындан тышкары 7 мектепти капиталдык ремонттоого жергиликтүү бюджеттен акча каражаты бөлүнүп, азыркы учурда жумуш иштери аягына чыгуу алдында. Эскерте кетсек, Жалал Абад шаарында жалпысына 20 мектеп бар. Быйылкы жылы аларга 2000ден ашуун окуучуну 1-класска кабыл алуусу күтүлүүдө. Жалал Абад шаардык билим берүү бөлүмү боюнча 20 мектеп бар. Ошо 20 мектептеги республикалык бюджеттен отурумдук ремонт иштери үчүн акча каражаты бөлүнүп берет. Быйылкы жылкыга 1 миллион 600 миңден ашыгыраак акча каражаты бөлүнүп берди. Бул мектептерге бөлүп келгенде алды 160-170 миңден туура келсе, артына 40-50 миңден акча туура келет да. Мындай иштетип келгенибизде бул толук мектептерге жетпейт. Ошондой болсо дагы ошо спонсорлордун, ата-энелердин жардамы менен ремонт иштери толук бүткөрүлдү да бүгүнкү күнгөчү. Анан жергиликтүү бюджеттен капиталдык ремонтко акча каражаттары бөлүнүп турат. Кээде быйылкы жылы Steam гранттан биздин 7 объектибиз өттү. Жалал Абад шаарындагы Спутник аймактык башкармалыгындагы Юлчубаев көчөсүндөгү жолго Союз мезгилинде да асфальт төшөлгөн эмес. Ага байланыштуу жашоочулар күз-кыш мезгилинде таш жолдо жүрүүдө бир топ кыйынчылыктар жаралчу. Бул жылы тургундардын демилгеси жана кала бийлигинин колдоосу менен узундугу 482, турасы 5 метр болгон жолго асфальт басылып, пайдаланууга берилди. Жаңыланган жолдун ачылуу салтанатына шаар мэри Мураталы Тагаев катышып, мындагыларга кала жашоочуларынын жашоо шартын жакшыртуу багытында аткарылып жаткан иш-аракеттер менен тааныштырды. Жумуш иштеринин алкагында жолдогу бир катар коммуникациялык маселелер да жолго коюлган. Эске салсак, Жалал Абад шаарындагы Спутник аймактык башкармалыгындагы Юлчубаев көчөсүндө жалпы 300гө жакын калк жашайт. 50 жылдан ашык бул көчөгө асфальт такыр төшөлгөн эмес экен. Негизинен жергиликтүү бюджеттин эсебинен каржыланды. Жалпы ушул курулуштун сметалык баасы бул 3 миллион 300 миң сомдон ашык каражат болсо, биз бүгүнкү күндө ушул 1 миллион 552 миң сом тегерегинде акча каражатын сарптап, ушул көчөнү бүгүн аягына чыгарып шаарыбыздын тургундарына тапшырып отурабыз. Былтыры таза суу менен камсыз болдук элек. Быйыл жолубуз мындай көрктүү болуп калды. Шаардын башка көчөлөрүндө эле көрүп атабыз. Ушундай көрктүү болуп баратат. Шаарыбыз күндөн күнгө абат болуп баратат. Өз атыга, өзүнүн немесине, статусуна ээ болуп, Жалал Абад деген абат шаарга айланып баратат деп ойлойм мен. Жалал Абад шаарында аксакалдар сотунун өкүлдөрү окутулду. Жыйын каладагы аксакалдар сотунун өкүлдөрүнө усулдук жардам көрсөтүү, ишмердүүлүгүн күчөтүү жана алардын укуктук мүмкүнчүлүктөрү боюнча маалыматтуулугун арттыруу болуп саналат. Ага шаардык соттун төрагасы Алтынбек Калмаматуулу, шаардык соттун судьясы Аида Аккусова, кала мэриясынын аппарат башчысы Эрнис Зиядинов, аксакалдар сотунун мүчөлөрү жана аймактык башкармалыктардын башчылары катышты. Отурумда шаардык соттун өкүлдөрү тарабынан коомдогу ар түрдүү укук бузууларды алдын алууда жана ага каршы күрөшүүдө аксакалдар сотунун орду, ишмердүүлүк жүргүзүү эрежелери жөнүндө айтылды. Бул жаатта Кыргыз Республикасынын Конституциясында да аксакалдар сотунун иштөө тартиби бекитилип, укуктук чечимдерди чыгаруу мүмкүнчүлүктөрү берилгени кошумчаланды. Ага ылайык жашоочулардын арыз даттануулары аксакалдар сотунда түшүндүрүү жолу менен чечилип, натыйжада тараптар ашыкча материалдык чыгымга кептелбей, убакыт үнөмдөөгө жетишет. Андыктан бул боюнча алдыда калктын маалыматтуулугун арттыруу аракеттери күчөтүлмөкчү. Эске салсак, Жалал Абад шаарындагы ар бир аймактык башкармалыкта курамында 7ден мүчөсү болгон аксакалдар сот иши алып барып келет. Усулдук жардам көрсөтүү мындан ары дагы кандайдыр бир суроолор болот, түшүнбөстүктөр болуп калышы мүмкүн. Же болбосо ушул чечимди кабыл алганда ушул формасы жөнүндө маселелер пайда болуп калышы мүмкүн. Ошол суроолор боюнча эгерде маселелер пайда болсо, мындан ары дагы ушундай усулдук жардам көрсөтүп, ушул мыйзамдын аткарылуусуна көмөк көрсөтүп, аксакалдар соту жөнүндө институт өзүнүн деңгээлине жеткирүү деген максат. Негизинен биздин укук коргоо органдарынан жеке адамдардын өздөрүнө ошо биздин аймакта жашаган жашоочулардан келип түшкөн материалдарды карайбыз. Бул материалдарды кароодо чындыгы бүгүнкү усулдук жардамда шаар сотунун төрагасы менен судьясы бизге бир
көп жакшы нерселерди айтып кетти. Биз ушу сотко жеткирбей, же болбосо орган адамдарын жеткирбей, көптөгөн иштерди аксакалдар арасында, айында баягы биздин аймакта жашаган кадыр барков аксакалдардын немесимен катышуусунда көп маселелерди чечилип барат. Жалал Абад шаарындагы Ленин жана Юсуп Абдрахманов көчөлөрүндөгү таштанды ташып чыгаруу акысын өз мөөнөтүндө төлөбөгөн абоненттерге рейд өткөрүлдү. Рейдтин жүрүшүндө таштанды акыларын өз убагында төлөбөгөн абоненттерге эскертүүлөр берилип, түшүндүрүү иштеринин алкагында айрымдарынын карыздары өндүрүлдү. Жашоочулардын арасында таштандыга болгон акыны өз мөөнөтүндө төлөбөгөн жеке тараптардын карызынын суммасы 6000 сомдон ашат. Мындан улам кызматкерлерге тазаланган таштандылардын акысын өндүрүүдө бир топ кыйынчылыктар жаралат. Алдыда кааладагы карызы бар абоненттерге рейд жүргүзүү мындан ары да уланат. Эске салсак, учурда Жалал Абад таза абал муниципалдык мекемесинде 61282 абонент бар. Ушул Ленина көчөдөгү 176, 178, 180, 182 домдор. Бул жерде ушундай бир карыздарын төлөбөгөн квартиралар көп да. 180 квартирада 180 домдо 30 квартира карызы 4000ден ашык. 31 квартира 5000ден ашуу. 178 домдо 31 квартира Абишева дегендер, алардын да 5000 карыз. Ушундай күндө келебиз, эскертүү иштерин жүргүзөбүз, бирок мусорларын алып чыгышат. Биз тараптан эч кандай замечание жок. Биз күнүм тазалайбыз, эми жайдын күнүндө таштандылар аябай жаман болуп кетет да.